Филология илимдеринің кандидаты Устат Шакиров фольклорлық ансамблінің директоры Аразия Сырдыбаева дейміз. Майрамыз бен жеке саламатсыз. Рахмат, бірге болсын. Устат Шакиров фольклорлық ансамблінің көркем жетекшісі Самат Көшербаев. Жаңа тарих илимдеринің кандидаты профессор ағамыз Октябрь Қапалбаев студиясының қонақтары. Қош келдіңіздер. Майрамыздар мен. Майрамыз бірге болсын. Балаңыздар жақсы ба? Жақсы. Ең сау. Айтсаңыздар, шул Устат Шакиров долбоору Нороз майрамына негізі Қырғызстанда емес шет өлкеде көп болып жүреді. Анан шет өлкеде ушул Нороз майрамында болып қандай ишараларга негизи катышты жалпы жөнүндө айтсаңыз. Эң жакынкы мезгилде айтсак, былтыр биз Баткен шаарында, Баткен областы жана четтеш Тажикстандын Сокто областы менен биргеликте достук фестивалын өткөздүк. Ушул жерге тажик коноктору биз конокко чакырдык да өзүбүз барбай. Тажиктер да Нороз майрамын абдан сыйлап баалашат экен. Былтыркы жыл ошондой болду. Мындан тышкары Türk өлкөлөрү, өзгөчө Türk союзу биримдигине кирген өлкөлөр аябай катуу чоң майрамдашат экен. Ошо Түркиядагы Нороз майрамдарына да ошо биздин балдар коллектив барып катышып жүрөбүз. Эми чалаан чыл топ болгондон кийин баягы айрыкча мына студиябыз Кыргызстандан турбайбы? Анан Кыргызда деген ырым-жырым дегендер бар. Ошо фольк өзүнүн топтун ичиндеги бир карманган мындай ырымдар тууралуу сөз кылсак, Самат бай. Топтун ичинде топтун ичиндеги ырым-жырым, жакшы тилек же болбосо ушул Устат Шакиртиктеги нук жолдун бардыгы ошол салттуу эле өзөккө таянат. Эң ириде биздин жанагы заманбап өнүгүп атканыбызга байланыштуу биздин балдарыбыз мисалы ушул өнөр үйрөнүүнү нота таануу менен заманбап технологияны үйрөнүү менен бирге биз жана ырым жырым дегени Устат Шакиртиктин үлгүсүндө дагы аны калтырбай ал тургай ошол устаттын үйүнө барып жатып анын үйүнөн бирге тамак ичип анын баскан турганын көрүп деген көрүп деген сыяктуу ошол салттуу жөргөлөргө биз чындап эле өзгөчө басым жасайбыз. Ал кишиден барып бата алып ал кишинин эртеден кечке жанында жүрүп бир жакшы сөзүн укса бул өзү ошол келечекте залкарлыкка карай жол тартып бараткан элдик өнөрпоздун өнүгүүсүнө кийинкисине алдыга жылуусуна ошол залкардан бир көрөңгөлүү бирдеме алып калуусуна негизги түрткү болот деген изги тилек менен биз дайыма ошондой залкарларды ошол Самара Эжей баштаган Намаз Бегуралиев, Зайнид Маналиевке окшогон, Төлөн Касаболовдук окшогон залкарлардын үйүндө дагы биз тыгыз байланыштабыз кызмат. Жакшы. Буга чейин да биздин студиябызга залкар инсандар келип ушул чыгармачылыкта бата тууралуу, батанын мааниси тууралуу көп айтып өтүштү да. Анан Октябрь мырза айтсаңыз, негизи эле ушул 21 мартты Нороз катары белгилөө, бул тетиги байыркы эле замандан белгилеп түрк элдери жалпы белгилеп келишкен да. Анан ошону илмий жактан бир тешмелеп айтып берсеңиз. Рахмат. Баягы кыргыздар айтат эмеспи, саламдашпай иш баштала дейт. Биринчи ошол улустун улуу майрамы бүгүн ошо кыргыз элимди ошол бүгүнкү улуу майрам менен куттуктап койгум келет. Анан эми мына бул маселеге келгенде көп нерсени биз аныктама бербей жүрөбүз да. Бул окумуштардын да мен бир чети күнөөсү деп айтам. Ырым жирим, үрп адат, салт сана, нарк насил деген сөздөрдүн баардыгы тең баягы кошмо сөз катары кетип атпайбы? Ушунун ар бир нерсесинин өзүнүн аткарган ролу дагы, анын орду да бар да. Ырым жырым менен нарк насилди алмаштырууга болбойт. Үрп адат менен салт сананы экөөнү чабыштырууга болбойт. Ал эми кыргыз эли байыркы эл, аны байыркы эл экенин орустун улуу окумуштуусу Бартольд айтып койгон. Борбордук Азиядагы кыргызга теңдеш бир дагы эл жок бүгүнкү күндө. Азыркы тигинин тарыхын, биягынын тарыхын урдап бирин бирики жазып атышпайбы? Мына ошол кыргыз эли мына ушул улустун улуу майрамын ушул ислам динине чейин эле майрамдап келген. Себеп дегенде бул жан жаныбарлардын жансыздардын дагы табияттын жаңыланат. Табият көл деле өзүн тазалайт экен да. Кантип тазаланат экен көл? Көл толкуганда тазаланат да. Ошо табият дагы өзүнүн эски нерселерин ыргытып жаңыланып жан дүйнө тазаланат экен да. Анан ошонун баардыгын тең анан теңирчиликте деле биз аны тиги башка нерсеге апарып атпайлыбы? Жок, теңир деген ал теңир жараткан деп атабыз. Ошол баардык нерсени тең жараткан бул. Багы чөптү кордосом көзгө зыян деп айтып аткан кыргыздын сөзү ошол таштын дагы орду бар бул турмушта. Таш кээ бирөө үчүн түшүнүксүз болушу мүмкүн да, бирок ал таштын дагы аткарган чоң кызматы бар да. Ошол сыяктуу ал эми сыйынат, ташка сууга сыйынат дегенин баардыгы тең туура эмес нерсе, түшүнүк. Бул сыйынган эмес, ага сый урмат кылган. Сыйлоо дегенсиз. Сыйлоо.
Tabiat menen. Ии, табиат менен ири шаркак жашап келгендиги үчүн кыргыз жок болбой келди. Жол болсо кыргыздан улу сак деген, усум деген улуу мамлекеттердин бардыгын жок кылып кетти да. Ал эми мына кыргыз өзүнүн жолун дагы да Кудай буйрса мынакей Байсалды улап баратат. Ошо азыр сөзүңүз келбей да, ошол атабаба келаткан жолду улап азыр биз татыктуу майрамдап ошол келатабызбы же бираз нуктан чыгып кеттик. Эми бул модернизация алып кетти да. Сөзүңүз каралбай, совет доорунда 70 жылда белгилебей анан эгемендүүлүк алгандан кийин белгиленген өзгөрүү 20 жылдай болуп калды да. Кече мисалы Супарада коомдук бир бирикмелер сонун иш чаралардын баарын уюштурду да. Ошол эски нерселердин баарын жандантканга 41 kazanga жанакы сүмөлөктө кайнады, түнү менен кайнатып чыгышты да. 41 кой союлду, 40 курудан ошолордун бардыгы, бунун бардыгы тең бардыгын тең муруду баштапкы абалдан кайтылуу мүмкүн эмес. Бирок аракет бар да. Ат менен эмес, башта менен бардыкта болбой эле. Заман өзгөрдү да. Заманбап нерселер сөзсүз кошулат. Бирок менинче такыр эле майрамдабай, майрамдаган жокпуз 70 жыл бою деген туура эмес. Анткени ай жергесинде орус майрамдалчу. Баягы советтик деңгээлде, мамлекеттик деңгээлде болбосо идеологиянын жардамы менен эмес, бирок айлап адам майрамдашчу. Мен өзүм бала кезимде эстеп атам да, тайынем сөзсүз бадырак курчу. Анан балдарга бир майрам деп жыт чыгарып, чуркап ойноп жечибиз да ошону. Майрам деп сезчүбүз. Норус күнү негизи биз майрам жөнүндө айылдагы майрам жөнүндө эстетпеди. Толкунданасың өзгөчө да. Өзгөчө айылда ойноп жүргөн баладан 9-дагы баладан 90-дагы карыга чейин дегендей, ошо Норус айыл жери үчүн. Норус өзгөчө майрам да. Муну мен өзүм ошол жаш кезге, кичинекей кезге, бала кезиме эстесем бир толкундануу менен эскергим келет да. Ошол эле учурда так саке, менин берекенин куттун баардыгы тең айылда. Айылда да эле сүйлөйчү. Негизинен айтайын дегеним, айылда бизде кыргызда Норузду өзгөчө майрамдаган деп айтып атабыз го, Норуз өзгөчө, кыргыз өзгөчө деп. Ушул түрк тилдүү мамлекеттердин ичинде дагы түрк жергесинде биз көп барып, ушул Норуз фестивалдарына катышып жүрөбүз. Аларда дээрлик биздикине салыштырмалуу жок болуп бараткан да бул. Ушуну азыр жандандыруу максатында ушул Түрксой уюму менен биргеликте Түрксой уюму жылга Түркияда ушул Норуз фестивалын өткөзөт. Атайын. Норуз фестивалында түрк тилдүү мамлекеттердин өнөрпоздор өздөрүн тилмен айткан санатчылар келип, ошол Түркия жергесин кыдырып өнөр тартуулашат да. Мунун өзү деги эле чыгыш элдеринде түрк тилдүү мамлекеттерде Норустун орду өзгөчө, анын ичинде кыргызда өзгөчө экендигин айгинелейт. Бүгүн бул майрам ба, мамлекеттик деңгээлде майрамдалып атканы менен ошо менимче биз үчүн сыймыгыбыз дагы баалуу нерсеси да элде бул майрам жашап келген. Актер ага, мына тарыхчы катары наф деген бул жаңы, ороз деген күн деп ушинтип түшүнөбүз да, эми жаңы күн деп мындай күн менен түн теңелди, жаңы башталды деп тарыхта да ушул тарыхчы катары айтсаңыз ушул ата бабаларыбыздын ушул азыркы күнгө карата мындай салыштырмалуу майрамдоо дагы өзгөчө. Биз эми баягы туура суроодо буну талашып келатпайлы, муну деген кыргыздын өзүнүн майрамы эмес, муну биз перстерден алганбыз, зарастризм ба дини өнүгүп атканда ошол пайда болгондо ушундан келген, бул кыргызга оошуп келген. Эми көптөгөн майрамдар эл болгондо этне генетикалык, этне маданий байланыштар аркылуу келе берет экен да. Анан туура Норуздун аталышы ошо фарси тилинен келип атат. Бирок бир нерсени байкасаңыздар, биз мен башында айттым го, улустун улуу майрамы депчи. Табият менен байланышты. Улус хандан да. Улус хан алып келген майрам деп атат да. Муну баардык нерсени эле бере берсек мүмкүн, бере беришибиз мүмкүн. Кыргыздын сөзүндө эле түрктөрдөн келген, анан арабтардан келген, перстен келген дей берсек деле кээ бир агаларыбыз, кээ бир апаларыбыз таарынып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бул улустун улуу майрамы деп аткан нерсе бул ошол мен ойлойм, ошол персттер менен эле тең жашаган эл болсо, ушул чогуу эле жаратылган нерсе болсо керек да. Мына бүгүнкү күндө биз азыр жаңы жылды майрамдабай коелу десек элибиз көтөрүлүп кетет азыр. Туура 31 декабрды ал мына 70 жыл ичинде биздин каныбызга, жинибизге сиңирилди.
Жаңы салт болуп калды. Жаңы салт болуп калды. 8 мартты майрамда айтылды, эмне болуп кетет экен азыр? Мына ошол сыяктуу бул тетиги бул 8 мартта тийиш беле койбуз. Олбосо 23-ун жок кылып саласы. Жаңы жылды майрамда болсак деле жыл бүтүп калат па? Жылдар бою, ондогон кылымдар бою Кыргызстан камына сиңип калган дегенден бул биздин эле улуттук майрам деп койсок мындан аша чапкан деп болбойсуңбу? Аялыңдын туулган күнүн унуткан келбесе бир жолу унутуп кал дейт го. Улус тууралуу кененирээк токтосоңуз, кайсы убакытка туш келет ушул улус кан тууралуучу? Биз деген улустун улуу күнү деп биз Манасты баатырдык доору калып барып атпайбы? Баатырдык доору деген биздин заманга чейинки 10-кылымдан 8-5-кылымга чейин барып атат да. Демек бул улустун майрамы деп аткан, эгерде азыркы күндө мына манасчылар отурбайбы, мында кыргыздар эми ханыбыздан Манастын каны бар апыртып айтканды мына жакшы көрөбүз да. Көркөмдөп. Көркөмдөп. Ошентип. Көркөмсүз. Биздин заманга чейинки 2000-чи жылдык деп айтылат да, 2000 жылдык деп айтылат. Эми ал деген эми көптөгөн. Жакшы, бата тууралуу да айтып калдык. Негизи батаны кимдер беришкен, батаны кандай беришкен, кимге беришкен, кандай берүү баягы? Кыргыздарда байыркы Энисей кыргыздардын тарыхында мындай экен да. Жанагы эл башкарган адамдардын, эл жакшыларынын, журт аталарынын жанында 40 чейинки жаштар, балдар отурганга туй салынган экен. Чекем 40 чыга элек болсо биздин жаныбызда отурганга болбойт да, мисалы. Анан бата деген ошол мисалы Кыргызстан жана сакал жөнүндө да айтылып атпайбы, э? Сакал, сакалды кимдер койгон? Сакалды атасы бар, атасы түрү киши койгон эмес кыргызда. Атасы түрү. Бул өтө мартабалуу болгон экен да. Ой, мунун атасы бар турбай сакал койбоптур деп. Ошол сыяктуу батаны деген батаны мисалы кыргызда да бир макал бар. Өзү эч нерсе кылып кыйратпаган атасынын кылганын айтып мактанат дейт. Ал деген 70ке чыгып калганда эми баласынын, небересинин кылганын айтып мактаныш керек экен да негизи кыргыздын салтындачы. Анан батаны деген ошол ата көргөн окчонот, эне көргөн тоң бучат демекчи. Уулу бар, кызы бар, нарктуу сөзү бар, даражасы бар. Эркек киши үч түрлү карып атпайбы? Аксакал, абышка, чал болуп. Аял киши үч түрлү карып атпайбы? Байбиче, кемпир, мастан деп. Батаны ошол аксакал гана берет да. Айылдын аксакалы, даражасы бар, даңкты бар ошол кишининчи. Бешикке да ким салат? Бешикке байбиче салат. Ошол небере, чөйрө, жетелеген эне ганачы. Анан баягы чачпагынан тааныйт да эненичи. Чачпак кимнеге эме болот? Чачпакты ошол небересине, баласына жараша аялдар, аял затынын өзүнүн даражасы бар, аткарган кызматына жараша экен да. Ошон үчүн бата менен эр көгөрөт, жаңгыр менен жер көгөрөт демекчи. Ушул батаны бере турган дагы аял аксакалдардын ичинен да аксакалдын аксакалы болуп орду бар деңиз. Устат орду болуш керек экен да. Башканы билбейм, бирок мастандын ордун билип алганыбыз жакшы болду. Туура эмес колдонуп жүргөн экенбиз. Туруса керектүү мерсебейси. Биз баягы улуулатпай ордун туура эмес коюп алыптырбыз да. Мастандын өзүнүн орду бар да эми аны. Ал көбү жаш курагына жараша болот. Кандай болот? Жок, мастан жаш курагына карабайт. Бүгүн мастанга эмес, байбичеге токтолбойт. Дорус келе. Жок, мастан анда ким бул айтсаңыз? Маст демчешүлүп кетсеңиз. 8 марттан кийин ушуга токтолбойт. Мастан деген өзүнүн үйүнө батпаган. Бала чакасаны сыйлабаган, келин кесектин да эч кимди бар уруш кылганы какмар. Жасаганы шакмар. А 30-40 деле туш келип калышы мүмкүн экен да, э? Ал 20 жашта деле ондой өрөт. Анда туура эле колдонуп туруп. Биздин апалар деле мастан деп тилдеп калышат го. Демек ошондо турбайбы. Сак болот. Образдын тил дегенде ошентип тил дейт да. Сонун. Көркөмдөп. Ооба, чыгармачылык ийгилик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, студиябызга конок катары келип мынакей сонун маек курган биздин устат Шакир фольклордук ансамблинин мына жетекчиси баш болуп мына чыгармачыл жаштар бир ушуларга разия, бир өзүңүз көч баш болуп туруп бир тилек айтып койсоңуз кандай болот? Умайжа катары. Жаңы терме чыгарып атат го. Умайжа катары. Эжеде. Эне катары мүмкүн, мен да 3 баланын энесимин. Анан бул балдар чындыгында буларга мен эне боло албасам дагы эже. Сизди картайткым келбей атпайбы? Ооба. Эже катары болуп жүрөм го деп ойлойм. Балдарга эң негизи балдар деген өзүлөрү дагы ата эне болуп калгандар бар. Ошо коллективге, коллективиме биринчи кезекте ден соолук, анан өмүр тилегим келет. Анан барып үй бүлөдө элибизде, жерибизде бакыбат турмуш болсо,
Андан кийин өнөрлөрү өссүн деп айтат элем. Менимче ушул нерселер ар бирибизде, ар бир үйлөдө, ар бир кыргызда болсо, Норус дагы болот, салт дагы болот, майрамдар да болот, музыка да болот, өнөр да өсөт. Өзүңүз айтканда аял киши катары, эне катары ушу дасторгон кайрылбай эле, дасторгон эмне коесуз бүгүн? Оливьеден башка. Оливье койгойм. Аяктан оливье жасай берип. Кадап көгүлө калган. Заман ушундай болот байбы? Салаттын түрү көп. Оливье койбой калганыма көп жыл болду. Анткени майонездин зыяндуулугун уккам, окугам дегендей. Албетте нандын түрү анан Норус майрамында мына тарыхчылар калп айттырбай болуш керек. Анар коюлуш керек экен. Анан актан быштак сыяктуу, эжиге сыяктуу бүгүнкү тилде айтканда сырдын түрлөрү болсо жакшы экен. Ошондой нерселерден баштайбыз. Анан эми кыргыздын тамагы эт беш бармак, борсоктор, э? Ооба, борсок. Менимче дасторкондун негизги бөлүгү ушулар болуш керек да, анан калгандары кошумча кеңеш болуш керек. Рахмат. Бир эле нерсе да, мына эженин кырсаз кийиминде мына оюлар туура түшкөн да. Кээ бир эжекелерибиз, кээ бир байкелерибиз дагы оюн отуран өчүрөт жүрбөйбү? Муну бул үч бурчтук болуп атпайбы, э? Үч бурчтукчу. Мына аталык белги, бул энелик белги, мына булчу. Борсок моундай ромбик түрүндө жасалыш керек да, ушуну апаларыбыз, ушуну жеңелерибиз биздин кендерибиз үчүн үйрөнүп алса да. Жакшылыкка төрт жакшылыкка моундай ромбик түрүндө гана жасалыш керек. Жамандыкта төрт бурчтук жасалат борсокчу. Мына борсок мына ромбно деген мына аталык белги мына бул. Муну ылдый караганда энелик белги болот. Өкө бириккенде көйү деген түшүндүрөт. Башкача айтканда, кыскача айтканда ушундай жакшылыктар, ушундай майрам тойлор көп болсун деген сөз. Ошон үчүн борсокту жасаш керек. Анан борсогубуз ромбик түрүндө болуш керек, төрт бурчтук эмес. Өзүңүз камал. Анан биздин тиги келиндерибиздин колдору түз эле шарак-шарак атып эле. Мешекибиз ал түрлүү болуп кетет. Жок, мындай кыя-кыя келиш керек да. Кээ жерден көрүп калып атасыз го деймин төрт бурчтуктарды. Бизде борсоктун түрү барго, чий борсок деген бар. Жок, ал башка мисал. Көлөмүндө. Ийрибүйрү кескендер бар да азыр момундай кылып. Колдору ийрибү? Жок, атайын кескичтер бар эмеспи жанагындай бир-бири кылып. Жок. Негизги формасы. Негизги сакталыш керек. Рахмат сиздерге. Кыргыз ошо борсокту эки эле учур жашайт да, жасайт да. Туура. Жакшылык да, жамандык да.